Механический полив менен анан 5 адам. 5 адам. КПС жерлери бар, жакын жер. Бир жагында бир жерден бияка эле жылат турбайбы. Биз мунуга 1 миллиард отдельно берейли деп атабыз. 1 миллиардтын самый первый. Вот такие не было, вот Бишкек проблема началась. Уже второй месяц, да? Водоканалды сколько мы просили, бир келип түшүндүрмөш берген жоксуңар. Это раз. 23 жыл болду. Ошол 11 миллион болчу. Азыр 74 миллион деп. Бизге суу жок эле баягы эме ишип шочуп кетип дагы. Хаоста кетип дагы, ийте катта. Эс бизге шочуп коюп берсе биз ашып кетет. Ошол бул жер болчу, чечип алыш керек болот. Жапаров Орок жана селекция айылдарынын тургундары менен жолугушту. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Бишкек шаарындагы жана Чүй облустун Алымүдүн районундагы орто алыш жана башкара суу топтоочу жайларынын иши менен таанышты. Бул тууралуу 3-чү июлда өкмөттүн басма сөз кызматынан билдирди. Маалыматка ылайык, анда суунун аз агып киришинен улам жогорудагы суу топтоочу жайлардагы скважиналар толтурулбай, андан улам борбор калаанын бир катар калктуу конуштарына суу толук берилбей жатканы айтылды. Министрлер кабинетинин төрагасы бул көйгөйдү комплекстүү чечүү керек деген белгиледи. Ошондой эле ал ичүүчү сууну сууга суу катары пайдалангандыгы үчүн айып пулду карап чыгууну тапшырды. Борбор калаанын мэри Эмилбек Абдыкадыров Бишкек шаарынын бир жашоочусу үчүн сууну пайдалануу өлчөмү суткасына 170 литр суу деп эсептелсе, бирок ал суткасына 1000 литрден ашуун суу керектелип жатканын белгиледи. Акылбек Жапаров суу эсептегичтерин орнотууну тапшырып, ал эми тарифтерди электр энергиясындагыдай дифференциалоо керек деген айтты. Ал ошондой эле бардык кейси жок скважиналарды реконструкциялоо үчүн мамлекеттин балансына өткөрүү зарылдыгын белгиледи. Өлкө башчы бир жумалык мөөнөттө суу сактагыч курула турган жерди аныктоо үчүн инженердик эсептөөлөрдү берүүнү, ошондой эле гидрогеологиялык карталарды санариптештирүү үчүн зарыл болгон эсептөөлөрдү жүргүзүүнү тапшырды. Мындан тышкары Акылбек Жапаров Сокулук районундагы Орок жана Селекция айылдарынын тургундары менен жолугушту. Булак Суперкежи. Хорошо. Намнада Рашидовича бүгүндө чечип, обмен кылып бергиле. А бияктын токтом менен алабыз. Жазга чейин бүтүрүшүбүз керек. Токтом менен алып, жазында алабыз. А жазында сиз анда инженердин решенияны бериңиз. Бияктын баары суу чечилсин. Кышта эле пробурт эте бериш керек. Ооба, жасай бериш. Кышында деле иштей бериш. Кышында эле азырында баштай бериш керек. Баштай бериш керек. Тиреди токолдун малдары деп коет мындай кыргызда экинчи сорттун адамдарыбыз э анда бул эмнеге ушундай кыйнап атасыңар немистер мындай кылган эмес өткөн жылы жакында эле бир абышка өлөрүнүн алдында үйүнө бардым да жолугушуп сүйлөшөйүнчү ушундай ушундай аксакал суу жок болуп атат 2 айдан бери 3 айдан бери ушундай болуп калды десем айтат да немистер мындай кыйнаган эмес балам мени үйгө эле жеткизчү ушул сууну деле ичейин деп өтүп кетебиз ал кишичи азыр ошол киши мага айткандан кийин да жатып ойлондум да неужели ушу горводоканалдын кишиси бизге хотя бы график менен бере албайт э сууну график менен айткан сөзүңөрдү кыла албай атасыңар айткан сөзүңөрдү айланайын ошо график менен бердик деп коесуң элдер барып кранын ачып ошол жерде намаз окугансып отурушат той калып койду силер бирке элди ойлойсуңарбы качан бере аласыңар мынакай качан бүгүн бере аласыңарбы чечип беребиз бүгүн талай мырза бүгүн элге полным размере 0.1, 0.2 дебей бере аласыңбы эл алып алсын дагы унчукпай отурайлы мейли жазагы жакта хотя бы ошол графикти токтоңуз хотя бы ошону графикти берип турулачы эл унчукпай турсун хотя бы мейли качан бересиз ошону мага элме айтсаңызчы кийинки жумада все болду сизге суроо жок экинчи жума бүтөйлү бул өзү төрт жыл мурунчу суу маселеси чечилбей биз горводоканал чакырабыз элди баары чогулуп а келип скважина ичине киргенбиз да бир эки үч күндө кайра ордуна келет сиздерге бере баштайбыз бирок муну баш аягына чейин чечебиз
nazır plan kirgizse mana biz эмдиги жылга акча бөлүп беребиз. Биринчи уровеньде коёт ылдый жактан насосмен тартып алган. Азыр экинчи уровень өйдө жака силерге түртө турган насосторду да коюп эмдиги жылкага бул суроону чечкенге аракет кылабыз. Биринчи мына азыр айттым, губернаторго да айтып атам, мэрге да айтып атам. Биринчи ушу өрөөндөгүлөрдүн баары суу ичип, анан биги Бишкектеги суу беришибиз керек. Азыр эми техникалык жактан ошондой болуп калган экен. Союздун учурунда суу көп болчу. Бүт баары ирригация, водоканализация баарыбыз иштеп турган. Тилекке каршы азыр ар кайсы жерден эскирип, бөлүнүп, бузулуп жакшы иштебей калган. Ошондуктан эми кичине чыдаңыздар. Азыр эми болор иштин баары болду. Мына 2 айдан бери өзүңүздөр көрүп атасыздар. Алапайын таппай атабыз. Ар бир үй бүлөнүн өзүнүн ызы чуусу бар да эми. Сен анын баарын космос менен анан биякта тең экинчи биринчи сортто элдерди азыр ичкенге мына бирөө ичкенге зар болуп атат суу туурабы бирөө кечкенге зар болуп атат баары бир тең болбойт экен анан азыр мен сиздерге ошон үчүн сабырдуулукка чакырып атам 3 жылдын ичинде бүт проблеманын баарын чечебиз азыр мына кичине бутубузга туруп калдык акчабыз бар эмдиги жылдан баштап мына агентство водных ресурсов турабы 1 миллиард сомдон бөлүп берген атабыз только ушу насос анан суу менен бизди камсыз кылган азыр БСРлардын баарын ордуна коюшубуз керек аны эми айла апа өзүңөр суу точно регулирование БДРларды бузуп сизге чирип коюңузчу красный менен бери турган келип турду жок жаңы келген жок ал жерде бир чындыкты айтып бар иштеп булар